Мага терезенин айнектин таптаза болгону жагат. Ал үчүн мен биринчи самынды суу менен жууп алам, анан атайын каражаттын жардам менен тазалап чыгам. Мына, жылтырап калды. Айнек эшиктер менен терезелер кантип чыгат болду экен? Сага кызыкпы? Кызык экен. Терезе айнектерди чыгаруу так ушул бөлмөдөн башталат экен. Бул жерде Кудай берген алардын чиймесин алгач иштеп чыгарат. Na bizden çiğme dayar boldu. Emi men bunu ısık boyunca cehteki jumuşçularga alıp bereyin. Kantip jasalat? Eşik tereze. Çiğmege ılayık bugün jumuşçular aynek eşiğin jasaşat. Birinci anın çetterin. Başka çayatkanda kapkağın dayar davalı gereken. Al üçün profil koldanılat. Mına bul material profil dep atalatken, al ayıbay uzun eken. Gel bile anın uzunduğun çenep körelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 jarım uzunduğu 6 jarım metre eken. Profilde gerekti ölçümge layık kesip alu gerek. Oy, bul jabdıl menen avaylap işteş kere eken. Bul jumuştu almas atkarıp jatat. Мына калганын үстүнкү жана астыңкы бөлүктөрү кесилип алынды. Эми капталдары даярдалат. Кызык экен. Профиль ПВХ деген материалдан даярдалат. Толук айтканда поливинил хлоридтен. Уф, татаал экен э? Бул тууралуу сен кийин химия сабагынан билесиң. Андан канды сактоо үчүн медициналык контейнерлер, суу түтүктөрү, идиш жана башка нерселер жасалат. Эң кызыгы, ПВХ-ны жасоо үчүн үйдө апабыз ашканада колдонгон сода пайдаланылат. Азыркы заманбап заводдордо биз узундугун эсептеп чыккан бир профиль 1 секундада эле даяр болот экен. Кандай тездик? Дүйнөдөгү эң чоң эшиктин архитекторлору Питер Пирлингс менен Сильвия Мертенс. Алардын чиймесине ылайык даярдалган каалганын туурасы 3, бийиктиги 6 метр. Ошондо анын бийиктиги 2 кабат үй менен барабар. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мен эмнени санап жатам? Бул эшиктин калыңдыгы. Бул эшиктин калыңдыгы болсо 6 камерадан турат экен, башкача айтканда 6 катмардан. Канчалык катмарлары көп болсо, ошончолук үйдүн ичи жылуу, анан дагы тынч болот. Кийинки жумуш темирди кесүү. Ал эмнеге керек деп ойлойсуң? Бул металл кесилип алынды. Эми муну профилдин ичине ал бышык жана бекем болуш үчүн салыш керек экен. Профилдин ичине темир салынбай калса, ал эшик же терезе сапатсыз болуп, ылдам эле сынып калат. Металл салынгандан кийин ал бурама менен бекитилет. Эми эшиктин четтери бири-бирине чапталат. Бул иште ширетүүчү станок аткарат. Ал үчүн жабдуу 200-230 градуска ысытылат. Эми чапталган жерлерди тазалап чыгуу керек. Ал үчүн бизге бул станок жардамга келет. Карасаң, анын иштегени сонун экен. Мына бир заматта чапталган бөлүктүн бети жылмакай болуп калды. Карасаң, эшиктин ачылып жабылган бөлүгү даяр болоюн деп калды. Балдар, бул кайчыга окшогон шайман менен эмне кылат деп ойлойсуңар? Көрсө, мунун жардамы менен эшиктин ачылып жабылган бөлүгүнүн бурчтары тазаланат экен. Ал үчүн атайын көз айнек тагынып алыш керек. Анан мен азыр бурчтарын тазалап көрөйүн. Эшикти бузуп болсам болду.
Мага бул шайман менен иштеген аябай жакты. Эми эшиктин ачылып жабылган бөлүгү анын кашегине тагылат. Эми даяр бол эле калгага ашык-машык тагылат. Бул эмне, билесиңби? Бул кашек менен эшикти бириктирген тегеренме темир. Анан тутка менен кулпу тагылат. Алгач баарын жакшылап ченеп алуу керек. Болбосо үйгө кире албай же чыга албай калабыз. Кулпу салынгандан кийин анын ачылып жабылганы текшерилет. Сонун иштеп жатат. Эми эшиктин ортосуна айнекти салуу керек. Мына бул кичинекей айнек ушундай чоң айнектен кесилет экен. Андан соң ал эки кат болуп, терезе эшиктердин ичине орнотулат. Бирок бизге азыр чоң, биздин эшикке ылайыкталган айнек керек. Ошондуктан анын көлөмүнө жараша ченеп, кесип алабыз. Достор, мына бул эшиктин үлгүсү, мына ушундай эшикке азыр бир аздан кийин айнек салынат, азырынча ал даяр болуп кургап жатат. Ал эми бул айнектин ортосуна мына ушундай материал салынат экен. Бул спейсер деп аталат. Айнектин ичи бууланбаш үчүн анын ичине мына момдай тарууга окшогон силика гель деген каражат салынат экен. Бул жабдуу мага аябай жакты. Мунун ичинде жана биз сөз кылган тарууга окшогон зат бар экен. Ал силика гель деп аталат, ал нымды өзүнө тартып алат. Биз азыр менин колумдагы спейсерге мына ушул силика гельди толтуруп алабыз. Мына толуп атат. Эми спейсерге айнек чапталат. Анан эшиктин же терезенин ичине салынат. Эстеп кал. Кана эстеп көрөлчү. Эшик терезени жасоо эмнеден башталат? Туура, чиймеден. Алгач алардын чиймелери даярдалат. Терезе эшик даярдалуучу профиль эмнеден жасалат? Ова, ПВХ же поливинил хлоридтен. Айнектин ичине тарууга окшогон силика гель эмнеге салынат? Азаматсың, анын ичи тердебеш үчүн. Силика гель нымды өзүнө тартып алат. Мына цехте даярдалган эшик бул жака орнотулган экен. Калгалардын чыкканы сага жактыбы? Мага жакты.